Биринчи радионун Таң Кыргызстан маалымат талдоо программасы түзөбөдө уланып жатат. Урматтуу радио угуучулар, кутман таңыңыздар менен. Студияда Гүлжан Каражанова, режиссердук пультта Максат Мамыралиев. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам жогорку кеңеш тарабынан былтыр 27 декабрда кабыл алынган документ кылмыш жаза мыйзамдарын гумандаштырууга багытталды. Алдын алуу чарасын кошумча тандоо, заманбап санариптик технологиялардын мүмкүнчүлүктөрүн киргизүү жана пайдалануу укугун карайт. Урматтуу радио угуучулар, биз бүгүн тиешелүү мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөр, анын маанилүүлүгү туурасында кеңири кеп калабыз. Студияда Юстиция министрлигинин жаза аткаруу, пробация, соттук эксперттик ишмердүүлүк чөйрөсүндөгү саясат башкармалыгынын башчысы Руслан Романов. Саламатсызбы, Руслан Жыйынбаевич, студияга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Урматтуу радио угуучулар, албетте сиздер дагы ушу шектүүлөргө тагылып жаткан электрондук билерик, деги эле мына ушул аткарылып жаткан жумуштун маанилүүлүгү канткенде биз ушу кылмыш чөйрөсүндө мына ушундай болгон бир көзөмөлдү күчөтөбүз, деги эле бул жаатта кантип бир адам укугунда корголушу деген бул жерде сөз бар. Айтор ушул жаатта өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздер, сунуштарыңыздар болсо биздин 39 21 90 жана 0502 39 21 90 номерлер иштеп жаткандыгын эсиңиздерге сала кетели. Мындан сырткары биз азыр биринчи радионун баракчасында, Facebooктагы баракчасында онлайн чыгып жатабыз. Ал жерден дагы өзүңүздөрдү кызыктырган суроо, сунуш, пикирлериңиздер болсо калтырсаңыздар болот. Руслан Жыйынбаевич, мына бул боюнча мыйзам, тиешелүү мыйзам жогорку кеңеште бир топ талкууланды, депутаттар тарабынан дагы ар кандай суроолор бергендигине мына коомчулук күбө болуп турду. Эми кол коюлду президент тарабынан. Бул жерде кандай өзгөртүүлөр киргизилип атат? Бул кодекске өзгөчө мына гумандаштыруу деген башында эле сөз кездешип атат. Биз эмнелерди түшүнүшүбүз керек бул жерден? Дагы бир ирет саламатсыздарбы? Оба буюрса өлкө башчыбыз тарабынан бул мыйзам долбоор колго алынып, кол коюлуп, жакынкы арада белгилеген мөөнөттөрдүн арасында өзү ишке кирет. Андан ары биз тийиштүү иш-чараларды дагы жүргүзүшүбүз керек. Ар бир буга байланыштуу, тикеден тике байланыштуу болгон мамлекеттик органдар өздөрүнүн ченемдик укуктук актыларына дагы өзгөртүүлөрдү киргизүүгө зарылчылыгы бар да, анын толук кандуу иштешине. Эми баягы жогоруда сиз белгилеп кеткендей, бул биринчиден ошол мыйзамдарды гумандаштыруу жаатына кирген. Тагыраак айтсак, бул электрондук билериктерде эле такалбашыбыз керек. Ал деген жалпысынан бул электрондук каражаттар. Ага ошол эле биздин уюлдук телефон же болбосо дагы башка келечекте ойлонуп табыла турган каражаттар болушу мүмкүн. Ошол себептен биз ушул жагынан кичине кененирээк мүмкүнчүлүк болсун, жалпы укук коргоо органдарында, сот тутумунда бөгөт коюу чараларын, альтернативдик бөгөт коюу чараларын кеңейтүү иретинде ошого дагы бир кошумча бөгөт коюу чарасын киргизүүнү өзгө мындай максат кылып койгонбуз. Бирок бул биздин ойлоп тапкан нерсебиз эмес. Бул боюнча атайын президенттин жарлыгы бар. Сот тутумун өркүндөтүү жаатында көрсөтүлгөн иш-чаралар бар, каралган. Анан сан ариптештирүү жаатындагы алгылыктуу мындай программалар бар. Ошол жерлерде деги эле могул укук жаатындагы тутумдарды алдын ала сан ариптештирүү жаатында көрсөтүлгөн иш багыттар бар да. Ошолорго жараша биз ошону менен иш алып баратабыз. Бул иш-чаралар бизде кечөө күнү эле пайда болгон жок. Тагыраак айтканда, бул 22 жылдан баштап эле министрлер кабинетинен тарабынан тийиштүү тапшырмалар берилип келген. Ошону алганда биз иш-чараларды алып барганбыз. Ошондо кайсы мыйзамдарга мындай өзгөртүүлөр киргизилип, кандай болгон бир гумандаштыруу жөнүндө? Мисалы бизде гумандаштыруу дегенде эле айрым бир кылмыш жоопкерчилигине мындай жеңилдиктер деп түшүнүп келебиз да. Бул электрондук байкоо деп
бөгөт коюу жаңы чарасы бул жазык процессуалдык кодексине өзгөртүү киргизилип атат. Ошол жерге каралган 109.1 энеси мененчи жаңы. Ал ошол башка альтернативдүү чараларга мындайча айтканда өнөктөш болуп колдонулат. Бирок мунун дагы бир түстөн түз болгон ой максаты эмнеге байланыштуу. Мисалы алып көрсөк, эгер кыскача мындай айтып түшүндүргөнгө, жалпак тил менен түшүндүргөнгө аракет кылсам, ошол эле үй камагы же болбосо башка жака чыкпоо боюнча бөгөт коюлган чарасы кетпөө. Ал мындайча айтканда колдонулгандан кийин, тергөөчүлөр же сот тарабынан колдонгондон кийин биз андан аркы көзөмөлүн өткөрүү чоң эле түшүк болот да, мүшкүлдүктөрдү жаратат. Себеп дегенде ал үчүн анда алардын так жана туура аткарылуусу боюнча ар бирине бирден, мисалы үчүн тийиштүү укук коргоо органдарынын кызматкерлерин байлап коюу андай мүмкүн эмес. Себеп дегенде биринчиден өздүк курамдын анчалык деңгээлде саны жок. Анан эң башкысы бул ошол шектүү деп жаткан адамга колдонулганда бул чара ал ишеним артында эле болуп атпайбы? Ал балким үйүнөн кирет дагы аркы кошунасынын тигил короосунан чыгып кетиши мүмкүн. Же болбосо ошол сот тарабынан же тергөө органдары тарабынан белгиленген милдеттемелерин так жана туура аткарбашы мүмкүн. Бул ишеним катарында эле. Ошону менен ал кандайдыр муну менен пайдаланып дагы бир башка кылмыш ишке барышы мүмкүн да. Мына эң акыркы эле мисалды айтсак, Сокулукта болгон аянычтуу мисалы. Эгер могуну менен биз колдонуп, электрондук бийлектер менен колдонгондо биз анын аймагын чыкпоо, анан башка аймакка кирбөө жөнүндө жерлерин чийип, аймактарын белгилеп койсок, ал чыгып баратканда биз алдын ала иш чараларды көрмөкпүз. Тийиштүү маалыматтар берилмек кызматкерлерге. Анын үстүнө ошол эле адамды токтотуп турат да, мындайча айтканда, бөгөт коюп турат. Момундайга барганым туура эмес, мен көзөмөлдөмүн дегенчи. Бул эң алдысы бул алдын ала иштер, профилактика деп коебуз го расмий тилде. Ушул жаатка багышталган да. Мисалы электрондук билерик дегенде биз сүрөттөн көрүп жатабыз, бул бутуна тагыла турган атайын бир жабдык экен. Мындай айтканда, ошол кылмышка шектүүнү баарын тең биз мындай сиздер көзөмөлгө алып турасыздар. Өзүңүз айтмакчы, чегинен чыгып баратабы же бир кайсыл жерде жүргөндүгүн айтыр, ал киши тууралуу толук маалымат, кыймыл аракети. Ошол билерикти дагы андай эми кылмышка шектелип жаткан кылмышкер деген жөн эле киши кылмышка барбайт да бир. Ал адамдын ошол билерикти чыгарып албайт, андан дагы бир жазгырып кетпейт деп мындай кепилдиктер кандай каралган? Эми бул өзү билериктин биринчи айтып атпайсызбы, бутка тагылат деп. Ошол жаатынан баштайын. Ошол жактан ооба бүгүнкү күнгө чейин, азыркы күндө дагы ошондой билериктердин түрлөрү иштетилип келип жатат. Бул жаңылык эмес. Дүйнө жүзүндө эбактан бери эле колдонулуп келет. Ошол эле биз айтып аткан Америка Кошмо Штаттарында, Канадада да, Швейцария мамлекетинде, Германияда, Англияда аябай өрчүндөгөн. Эми жакын аралыкты алсак, бул Украина, анан Прибалтика мамлекеттеринде, Кавказ чөлкөмүндөгү мамлекеттеринде бизге мындай жакыныраак болгон Азербайжан мамлекетинде, ошол эле бизге кошула болгон Казакстан өлкөсүндө, Өзбекстан өлкөсүндө, Россия Федерациясында. Андан тышкары буларды колдонууда кандайдыр бир баягы чыгарып аткан мамлекеттерден мамлекет балким чыгарышы мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир жеке жактар чыгарышы мүмкүн да, же юридикалык жактар буларды чыгарып аткандан кийин, алгандан кийин ошол мамлекеттер анан ошону толугу менен өздөрү изилдеп, өздөрүнүн сыноо иретинде колдонуп туруп, анан өздөрүнүкүн иштеп чыгарып атышпайбы. Бул дагы бир тараптан түрткү. Кандайдыр бир биздин юридикалык же жеке жактар ушундай өндүрүштөрдү коюп коюшу мүмкүн, же мамлекет өзү коюп коюшу мүмкүн. Демек, бул көптөн бери колдонулуп келаткан. Ооба, анчалык көп адамдарга бул мындайча айтканда колдонулбайт. Демек, экономикалык жактан да мындай карап көргөндө конкуренция аябай чоң. Ошол эле жанагы сиз айтып аткан бутка колдонулуп жаткандарды
баасы дагы бир топ, агадан өзүнчө токтолуп кетебиз. А биз болсо бул жерден дагы жеңилирээк жактарын таптык да. Жанагы жалпы юридикалык жак менен укуктук ченемдик аймакта иштегендер же болбосо психологиялык, социалдык, медициналык тармактарда көп нерсе колдонгон бир термин бар, стигма дегенчи. Ошонун жагынан эске алуу менен бизге азыр бүгүнкү күндө тендер жарыялап анан алып атканыбыз бул кадимки эле трекер, колго тагыла турган саат. Ошонун эч кандай айырмачылыгы жок, өзгөчөлүктөрү дагы ошондой эле өзүнүн функциялары бар. Саат башка дагы нерселерди көрсөтөт, жакшынакай. Ошол мен жанагы айтып аткан стигма дегенге дагы жол бербейт. Себеп дегенде бутка тагынган өзүңүз билесиз, жай айында тагынып жүрсө кээ бирлер андан да шектелет. Бирок мындай нукура түбүнө карап келгенде ал ага стигма болбош керек. Себеп дегенде ал кылмыш жасады же болбосо кылмышка шектүү, демек ал мыйзамды бузбаганда ошол тагылмак эмес. Ал эми экинчиден биз ошол жагынан эске алып колго неме кылайлык, анын боекторун эле өзгөртүп койсо болот, формасын өзгөртүп койсо болот. Азыркы күндө технологиялар ошого жетиштүү. Анан коопсуздугу боюнча токтоло кетсек, коопсуздугу боюнча келгенде аны чече албайт. Мисалы үчүн анын атайын бурагычтары бар, ошол каражаттар менен бурап катырылат. Эми чечем дегенде адам баласы үзүп деле алышы мүмкүн анычы. Бирок ошол аракет болгондо сырт жактан кандайдыр бир аракеттер буга болсо, кесүү же жулуу болсо, ал ошол замат иштейт жана маалыматты көзөмөлдө отурган борбордук маалымат пункттарына, ситуациялык болсо кырдаалдык борборлорго же мониторинг борборлоруна маалымат тикеден тике келип түшөт. Адамдан айла качып кутулбайт эмеспи? Ар кандай кылып бошонуп деле алышы мүмкүн. Анданчы ошол жерде мына сиздердин маалыматтык кризистик борбор деп атасыздар. Канчалык бүгүнкү күндө ошондой иштеп баштады дегенге болот. Сыноо иретинде колдонбодуңуздар беле? Натыйжасы кандай көрүнүп атат? Эми бул электрондук билериктер боюнча биз сиз жана жогоруда белгилеп кеткендей түрлөрүн карап көргөнбүз. Мындайча айтканда, пробация тутумунда иштеп жүргөндө эле бүгүнкү күндө ошол эле убакта деле бүгүнкү күндө деле мыйзам ага жол берген. Бүгүнкү күндө деле жол берет, аны баягы сот жобуна тартылган адамдарга колдонуу боюнчачы. Биз ошону изилдеп байкоону, көзөмөлдү бул жаатынан күчөтөйлүк, өзүбүздүн жарандарыбыз бир кылмыш ишин жасап жоопкерчиликке тартылып, андан кийин дагы экинчи ирет кылмыш жасабаш үчүн ошондой бөгөт коюу аракетинде алдын ала кылып кармоо профилактикалык иштер жүргүзүү иретинде де биз аябай ойлонуп, чет элдик мындайча айтканда тажрыйбаны изилдеп, биз мындайча айтканда интернет булактарынан дагы ачык карап көрдүк, жанагы жолугушууларда дагы ушул жаатында сүйлөшүп, кызыгып, маалыматтар чогултуп жүргөнбүз дагы. Анан тикеден тике текшерүү иштерин, мониторинг өзүбүздүн Кыргызстан чөлкөмүндө жүргүзүү, бул биз Түштүк Кореяныкын карап көрдүк, биз деген Израиль мамлекетиникин карап көрдүк. Анан биз кече жакында ушул Турция мамлекетиники менен тикеден тике байланышып, алардыкын андай көрүп атканбыз да, алып келердин алдынчы. Бирок тилекке каршы алардыкынан алып келе албай калдык. Ал эми эң акыркы өткөргөн мындайча айтканда тестирлөө сынагыбыз бул кошуна Кытай мамлекетинин каражаттарын текшерип көрдүк да. Ошондо биз эмнеге аябай көңүл бурдук? Биринчиден биздин аймак тоолуу аймак, билесиз өзүңүз. Ушул жерде баягы байланыштар кандай өтөт? Тоскоолдук болбойбу? Ушуга жараша ошонусун карадык. Анан кийин ар бир аймактарыбызда катаал шарттарга салып көрдүк. Бүт баарын текшерип көрдүк. Кудайга шүгүр, баардыгы жакшынакай иштейт экен, ар бир мамлекеттики. Анан экинчи маселе бул акча каражаты болуп карады да. Акча каражатына жана жогоруда айтып белгилеп кеткендей, сиз айтып аткандай баягы бутка тагып колдонуп аткандардын ошол эле Корея мамлекетиники, Израилдики, АКШ мамлекетиники, биз алардыкынан барып өзүбүз кармалап көрүп, иштеп көргөнбүз алар менен анчы. Ошол эле Азербайжан мамлекетиники. Булардын баасы тилекке каршы $1,5 миң, $2,000 чейин болуп атат ар бир каражатчы. Анан программалык жабдык деп коет. Ошону ишке алып баруу боюнча бул $500 миңге чукул долларды түзүп атат. Мамлекет бул
адам баласына өзүнүн жарандарга тикеден тике байланыштуу болгондон кийин гумандаштыруу жаатын эске алуу менен буга деле балким макул болуп аткан. Бирок биз эми ошондой эле болуп калыптыр деп калбастан, кой бул жактарын дагы издештирип көрөйлүкчү деп карап олтуруп, ошол эле функциялар менен, ошондой эле жабдыктары менен, бирок жанагындай жеңил жаатында колго тагыла тургандарын программа карап көрдүк дагы. Эң акыркы тапканыбыз бул билерик. Бул колго тагыла турган билериктин баасы ашып кетсе $150 чукул долларга чейин болуп атат. Эми тиге салыштырып көрүңүз да. Ал эми тигил программалык жабдыктар болсо $10,000 чейин болуп атат. Дагы бир мындайча айтканда минус болгон жагы башка буга чейинки биз карагандардыкы. Биз абоненттик түрдө ар жыл сайын анын 10-15% дагы төлөп турушубуз керек болчу. Алар жанагы исходный ключ деп коет расмий тилде айткандачы. Ошолорду бизге бербестен. Бул деген эмнеге алып келет? Баягы конфиденциалдык маалыматтар сактанып, бул жагынан биз купуялыгы. Биз булардан толугу менен алып атабыздан, аны алгандан кийин биз өзүбүз модернизация кылганга мүмкүнчүлүгүбүз болот да. А тигил жакта биз байланып калмакпыз. Ошол себептен бул жаатынан эске алуу менен эң акыркы изилдөөлөрүбүздү жетекчиликке биз жеткирдик. Анан толук колдоо алдык дагы. Мындайча айтканда финансы жактан дагы каражаттарын аябай эле түшүрдүк да. Ошондо сыноо иретинде колдонулду деп атабыз. Мындай сынап көрдүңүздөрбү? Чындыгында эле ушундай бир артыкчылыгы бар бекен? Ооба, биз аны мындайча айтканда тикеден тике өзүбүзгө мындайча айткандачы кызматкерлерибизге, кесиптештерибиз арасында сынап көрдүк. Кылмышкерге эмес? Жок. Себеп дегенде эми кылмышкер кызыктар адам болот да, мындайча айткандачы. Ошол эле убакта. А биз болсо бизге бүт майда чүйдөсүнө чейин билишибиз керек болчу дагы, жашырып нетпестен ар бир кызматкерге мындай бөлүштүрдүк, эсептелүүдү алганбыз. Анан мен өзүм деле өзүмө тагып, өзүм дагы сынап көргөм бир-экөөсүн көп убакытка чейин. Эмнени бизге берип атат? Маалыматты кай жерден кай жерге чейин канча убакытта мөөнөттүн ичинде бардың, кай жака бурулдуң, эмне кылдың, токтодуң, бүт бардыгын берет. Анан чечүүгө аракет кылганыңда, анан жана белгиленген аймактан чыгып баратканыңда кабар берет. Алдын ала кабар өзү маалымат келет өзү. Адам ошол жерде биздин отурган кызматкер эмес, программа өзү кабар берет. Сен чыгып кеттиң деп. Ал эми болсо мониторинг борборуна болсо өзүнчө дагы баягы үнү менен чыккан маалымат ал ошол аймакка кайра кирмейинче өчпөйт. Анан белгиленген кирбей турган аймакка кирип баратканда дагы алдына дагы кабар берет. Демек, мындайча айтканда, техника дагы өзү программалык жабдык бул жаатында алдын ала иштерди жүргүзөт. И көзөмөл жүргүзүп аткан адамдын баягы расмий тилде айтканда человеческий фактор деп коебуз, адам фактору кызматкерлердин мындай так жана туура аткаруусуна дагы көмөк көрсөтөт да. Эми бул жерде сапаты тууралуу кеп кылсак да, Роман Жээнбаевич, Руслан Жээнбаевич, кечиресиз. Мисалы үчүн ал билерик баягы отко салса күйбөгөн, сууга салса чөкпөгөн деп коелучу. Мындай айтканда ал адам керелден кечке эле басып жүрө бербейт да, башка да кыйын аракет болушу мүмкүн. Анын сапаты мындай кандай таасир этет? Жогоруда белгилеп айтып кетпедим белем, баягы $2,000 менен бүгүнкү $150. Анан жанагы конкуренция деп атпаймынбы? Ал дагы белгилеп кеткеним, ошол адам баласы ушул жабдыктарды чыгарып атканда алар деле башка жаатта иштеген адамдарга окшоп өркүндөтүүгө аракет кылат. Баасын арзандатууга, ошол эле убакта функцияларын сактап калууга. Биздин могул Кытай коңуш мамлекетибиздегилер ошондой даражага жетиптир. Анын жанагы функцияларын дагы белгилеп кетпедимби? Кадимкидей ошондой функциялары бар, бүт. Алардан текшерип көрдүк да. Балким кандайдыр бир жерден эмеси болушу мүмкүн деген ойдочу. Биз өзүбүзгө ал суроону өзүбүзгө аябай көп бергенбиз. Анан жок, эч айырмачылыгы жок. Эч кандай айырмачылыгы жок. Анан дагы жакшы нерсеси, биз могул кытайлык кесиптештерибиз менен такташып көрсөк, алар айтып атат. Эми колго тагынып жүргөн электрондук сааттарды билесиздер. Жабдыктарды, алардын түрү кандай?
түспөлдөрү, формасы керек болсо аларына чейин деле. Эми алар аны ансыз деле кылат. Мындайча айткандачы, биздин талап менен деле кылсак болот, же болбосо өздөрү деле тартуу үчүн. Анан жанагы эми отко эч нерсе чыдабайт болуш керек дейм. Бирок бул жерде баягы сиз айтып аткандай сууга чөктүртүп аны деле карап көргөнбүз. Атайын өзүнүн бир функциясы бар. Бул функция көбүнө эсе могул куралдуу күчтөргө таандык болгон функция. Сууда канча бир убакытка чейин колдонсо боло турганчы, сууга түшүп же канча бир метр деңгээлге чейин салып, ошого дагы туруштук берет. Демек туруктуу сууга дагы. Сууга дагы туруктуу. Мисалы үчүн ошол электрондук билерикти качан эми колдонуп баштайсыздар? Ошол эле мезгилде кылмыштын кайсы түрүнө бул билерик колдонулбайт? Эми электрондук билериктерди электрондук көзөмөл жаатындагы бөгөт коюу чарасына колдонуу бул мыйзамына азыр кол коюлгандан кийин өзүнүн белгиленген мөөнөттөрү бар. Расмий түрдө күчүнө киргенден кийин анан жана жогоруда дагы белгилеп кетпедимби? Ар бир мамлекеттик орган ушул жаатка тиешелүү болгон өзүнүн ички локалдык актыларын, анан ага тийиштүү ченемдик укуктук актыларын дагы ордуна келтирүү, шайкеш келтириш керек да. Ага дагы өзүнчө мөөнөт көрсөтүлөт. Атайын министрлер кабинетинин токтому чыгат, ошого жараша анан биз иш алып барабыз. Анан биз эми аны башкаларга дагы эми өздөрү кылсын деген ойдо кылбастан, юстиция министрлигинде деле тиешелүү жааты бар да, бул жанагы тергөө кызматы бизде бар. Бул жаза аткаруу кызматынын тергөө кызматы бар да. Ал жерге дагы колдонулат. Бирок биз ошону мындай көпкө чейин соспостон өзүбүз мындай министрликтин жетекчилиги тарабынан сунуш болуп атат. Өзүбүздө платформабыз бар. Биздин пробация департаментинин мониторинг борбору бар. Анан юстиция министрлигинде биз аны түзүп атабыз дагы. Ал жерге дагы ошол эле убакта жаза аткаруу кызматында мониторинг борборубуз бар. Аларды дагы азыр модернизациялап атабыз. Ошолордун бирөөсүндө кааласак биз өткөрүп берелик деп атабыз. Анан алар дагы электрондук билериктерди башкалардан алуу убактысы мөөнөтү кетип калат да. Биз ошого айтып атабыз, биз мына жаза аткаруу жаатында, мындайча айтканда коомдон обочолонтмогон жазаларды аткаруу жаатында департамент пробациясына тендер жаатын жарыялап, ал иште чараларды буюрса март айына чыгарабыз деген ой бар. Ошону менен биз бөлүшүп, мындайча айтканда пилоттук түрдө көмөк көрсөтүүгө даярбыз да. Андан кийин аны жайылтып, балким кийин мамлекеттик башка органдар өздөрүнө жараша болгон, кандайдыр бир дагы бир кызыкчылыктарына туура келген башка жабдыктарды алышы мүмкүн да. Ошентип ойлонуп калышы мүмкүн да, бизге момундай дагы керек экен дагы депчи. Ошого ошол жаатында биз мындайча айтканда көбүрөөк шарт түзүп берип атабыз да. Биздики мына колдонуп көргүлө, иштеткиле, ынангыла, үйрөнгүлө деген маанидеги. Демек, мындай айтканда бул кылмыш чөйрөсүндөгү мындай жумуштарды бир жагынан санариптештирүү. Анан ошол эле мезгилде сот ишмердүүлүгүнө дагы, мындай айтканда ушул тараптардын процесстик чыгымдарын кыскартуу деп атат, мыйзамда белгиленип атат. Жакындары жана туугандарынын соттук отурум өтө турган жерге баруусу, аларды жайгаштырууга кеткен чыгымдарына байланыштуу кошумча чыгымдарды азайтуу деп айтылып атат. Коопсуздукту камсыз кылуу максатында процесстерге аралыктан же болбосо видео конференция аркылуу катышуу, бул дагы камсыз кылынат экен. Бул эми экинчи маселе болчу. Ошол жазык процессуалдык кодексине киргизип аткан жана мен жогоруда айтып кеткен президент тарабынан сот тутумун жаатын тигиле анан санариптештирүү, сот тутумун санариптештирүү жаатында койгон тапшырмаларды ишке ашыруу иретинде бул 2026 жылга чейинки программанын ичинде отурат да. Ошолорго болгон биздин мындайча айтканда иш аракеттерибиз да. Бул видеоконференц байланыштагын биз ойлоп атабыз. Биз буга чейин мындай иштерди дагы жүргүзүп, изилдеп көрдүк. Аябай чоң мындай маселелердин бирин жеңилдеткенге мүмкүнчүлүк берет да. Мисалы үчүн ошол эле сот тутумун санариптештирүүдө көп маселелерди тез арада карап чыгууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Эми биз көбүн эсе кайсыл жакка мындайча айтканда басым жасадык.
биз могул жаза аткаруу кызматы министрлиги, юстиция министрлигине караштуу болгондон кийин тергөө абактары, изоляторлору бизде да. ооба. Ошол жерде мындайча айтканда бул экөө тең, ошол электрондук бийлериктерди колдонуу, электрондук байкоону жүргүзүү жана ошол видеоконференц байланыш бул бири менен мындай тыгыз байланышта да. Анан тигил кээ бир жарандарыбыз шектүү болуп кармалып атканда могул өтө оор эмес кылмыштар өзү деги эле биздин могул процессуалдык кодекс боюнча тергөө изоляторуна киргизилбеш керек да. Бирок шарттар бар. Ошол шарттарга жооп бербесе алар дагы киргизилет да, камалат. Биз ошол шарттарды мына ушул маселе менен электрондук бийлерик менен чечип бере алабыз. Ал эми ошол жакка эми айла жок болуп кирип калгандан кийин, бул тергөөнүн кызыкчылыгы болуп аткандан кийин анда биз алардын сот отурумдарынын мөөнөттөрүн кыскартып берүүгө, мисалы үчүн баардык эле сот отурумдарына ташып жүрө бербестен кандайдыр бир орто иретте сот териштирүү болуп атканда ошол маселелерди чыгарбай туруп эле бул жактан карай койсок деп ошондой мааниде биз шарттарды да түзүп атканбыз да. Ачыгым тигил адам баласынын коопсуздугу, ага ошол эле кызматкерлер, шектүүлөр, алардын туугандары, эки тарап урушуу, ушулар дагы эске алуу менен бул эми экинчи тарабы да, мындайча айтканда. Урматтуу радио угуучулар, биз бүгүн Кыргыз Республикасынын жаза процессуалдык кодексине киргизилген өзгөртүүлөр, анын алкагында өзгөчө электрондук билерик, бул электрондук билерик деген шектүүлөргө тагыла турган электрондук билерик жөнүндө түз эфирде Юстиция министрлигинин жаза аткаруу, пробация, соттук эксперттик ишмердүүлүк чөйрөсүндөгү саясат башкармалыгынын башчысы Руслан Романов менен баарлашып маалымат алып жатабыз. Эгерде бул багытта сурооңуздар болсо, биздин 39 21 90 жана 0502 39 21 90 номерлерине кайрылсаңыздар болот. Бизде радио карманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Руслан мырза. Угат намак сакал сизди. Мына электрондук билериктер боюнча да суроом. Бул жан кирип атат да, сиз айтпадыңыз, бул өзү кымбат турат деп, ошо электрондук браслеттерин кымбат деп атпайсыңыз. Анан эми жана кылмышкерлерге тагып атпайсыңар. Бул жакшы, эсли кылмышкер ошону кесип ыргытып жибербей, ошо тагып жүрсө дайыма силер билип турасыңар, каерде жүрөт, кандай кылып атат, эмне кылып атат, туурабы? Ооба. Анан ким кепилдик берет? Ал азыр бутундагы ар бери кесип болгарка менен. Кылмышкер да, урган жок силердин билерин деп кесип туруп, өзүнүн билгенин кылып жүрө берсе таппайсыңар да силер. Эми ошондой кескендерге мындай чараны жоопкерчиликти күчөтүш керек да, чтобы ошол кеспегендей болуш керек да. Канча деген каражат кетип атат мамлекеттин, туурабы? Ооба, туура айтасыз. Ошол жагын да ойлош керек да. Мындай да, бул биз Кыргызстанда такайда айтабыз, мыйзамдарды гумандаштырыш керек, гумандаштырыш. Мындайларды кандай? Бул качан гумандаштырыш керек? Менин оюм боюнча жеке, качан элдин аң сезими өсүп, жана кылмыштуулук таптаза азайганда анан барып кылса болот да. Анан биз сигманда бардагыбыз токтобой атса дагы эле жүрсө көрүнгөнгө, азыр баягыдай эле жүрүп атпайбы мисалы. Баарын жетише албайт, туурабы? Мына СМБ баарын азыр бүт эле бирдеме болсо эле СМБга жасады экен элдин баары. Мына улактарса деле СМБ чалып турат, канча киши келди, эмне кылып атат, саясат жокпу деп. СМБлер улакка чейин кирип кетти. Башка органдар эмне кылат мен билбейм, мисалычы. Мен көрүп атам да. Бир улак болсо ипподромдо 3 жолу чалат bir күндө. Койбойт, канча киши келди, эмне кылып атат, саясат болуп атат. Чоң рахмат. Ошон үчүн мындай тартип абдан ылдыйкы деңгээлге келгенде мамлекетте кичинекей бир жакшы бир жашоо, элдин аң сезими өскөндөрүн бар гумандаштырып, наоборот мына өнүгүп өскөн мамлекеттерди Сингапурду карабайсызбы экен. Сингапурда билесиңер жана Ли Куан Юдо эмне кылган, мамлекетти кандай кылып өрүп жүргөн. Ооба. Биз ошондойлорду пример албайбыз, мисалы азыр бизге ошондойлор керек болуп атат. Мыйзамдан адамдар коркмойн, эч убакта ал мыйзам иштебейт да. Урганы жок ол мыйзам. Рахмат. Жерге түкүргөнгүн баары мына Сингапурда билесиңер кандай жаза экен. Мен айтпай эле коём аны. Ошол аякта таптаза өнүгүп өсүп атат. Силер сразу гумандаштырып анан акчаны төлөп коюп. Сурооңуз кабыл алынды, түшүнүктүү болду. Чоң рахмат. Дагы бир угарманыбыз бар экен, дароо эле кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыздар.
Мен атым Асаналы. Бул Руслан мырзага мындай суроом бар. Бул жанагы айтып аткан билериңизди Кыргызстанда канча адамга так бар? Бул биринчи суроом. Экинчи суроом, мисалы тоолордо биз жанагы сотка менен сүйлөшкөндө кээ бир жерде тартпайт да, мисалы нарында эте Баткенде же бийик мындай тоолуу жер, а жерде малчы деген бар, ар кандай адамдар бар, тартпайт. Анын өзүнүн точкаларын биз белгилеп койгонбуз. А жерге барганда ал билер иштебей калса эмне болот? Бул экинчи. Үчүнчү, сиз жогоруда айтып атасыз, жанагы провокация деген эмне бул кыргызчасы? Ушуну бир түшүндүрүп берсеңиз. Рахмат. Биринчи угарманыбыздын суроосу бул ошол чечүүгө аракет кылган адамга жоопкерчиликти жогорулатуу. Тигил атакебиз айткандай, ооба жоопкерчилиги могул жогоруда белгилеп кетпедимби? Укуктук ченемдик актыларыбыз болот, мыйзамдан кийин иштеп чыга турган. Биз бүгүнкү күндө дагы бир долбоорун иштеп койгонбуз, токтомдунчу. Анын колдонуу тартибин жана ошол ичинде анын жоопкерчилигин караганбыз да. Анан ал жерде аксакал тигил көбүн эсе кымбат деген баасына такалып атпайбы? Мен аны айтып кетпедим белем. Дүйнөдө $2000 баштап, анан ылыйга кеткен сумма акча каражаты бар. Биз эң арзанын, бирок ошол эле убакытта ошол $2000 тете болгон функционалдары менен болгон ошондой электрондук билерикти таптык деп. Анын баасы $150 чейин чукул. Ага тигил колдонууда атайын тил каталабыз. Анан кийин мыйзам четинде жоопкерчилик жүктөйбүз. Ал анысын түнөмөйүнчө дан башка мындай иш аракеттерине бара албайт да, ошого байланыштуу болгон. Жол жоболорун бүт иштеп чыгып атабыз. Анан аксакал дагы бир нерсеге басым жасап кетти. Катуу тартип болмойнчу депчи. Эми мамлекет тарабынан, жетекчилик тарабынан бул жаатта аябай жакшы иш чаралар болуп атат. Эми мен өзүмө тийиштүү болгон жаатынан көрүп атам да. Ошого жараша мындайча айтканда шарттан түз берип атат. Ошол эле убакта жоопкерчилигин тартуунун эсиңерден чыгарбагыла атат. Адам баласынын кызыкчылыгын эске алуу менен. Аксакал айтып кеткен нерселерди дагы биз сөзгө жазып алдык. Анын дагы ушул жүйөлүү себептер. Айтор кылмышка өтө эле гумандашып кеткенде болбойт дегендей болгон ойду тыйынтып атат, э? Анын үстүнө биз бул жерде баардыгына колдонбойбуз да. Аны деген ал жерден жазылган, жанагы өтө оор кылмыштарга шектүү болгондорго жана жаза кодексинде 6-бөлүк бар, глава. Ошол жердеги көрсөтүлгөн кылмыштарга колдонбойт да. Бул мындайча айтканда баягы анча оор эмес кылмыштарга шектүү болгондорго колдонулат. Ал эми экинчи сурообуз болсо, аксакалыбыздын айткан ал жердеги атакен немесин айтайын, канча адамга колдонуу каралып атат деп. Биз алдын ала мындайча статистикалык маалыматтарды карап көрдүк. Баягы стат комитеттикин, анан башкы прокуратуранын маалыматтары бар, ачык жарыяланган маалыматтар. Ошол эле убакытта баягы ички иштер министрлиги менен дагы байланышып көрдүк. Себеп дегенде Кыргызстанда болгон кылмыштардын 94% жакынын, эми бул мен орточо эсеп менен айтып атам да, көбүн эсе ички иштер министрлигине тиешелүү экен да. Анан ошол жерде дагы баягы жогору айтып кеткендей, анча оор эмес кылмыштарга бир түрү катары, жанагы бөгөт коюу чараларынын бир түрү катары кирип атат. Аны ал жерде тергөөчү, прокурор, көзөмөл орган кызматкери же болбосо сот, тергөө соту же болбосо судья же болбосо тигил экинчи инстанциядагы соттор же үчүнчү инстанциядагы соттор алмаштыруу иретинде колдонсо болот. Анан эми биздин алдын ала эсептер боюнча ал жакта биз ойлоп атканбыз бир ашып кетсе 1000 мен 2000 адамдын ортосунда. Эми биздин бул орто эсебибиз да, мындайча айтканда. Себеп дегенде аны эми турмуш көрсөтөт да келечекте. Ал эми бул жаза аткаруу жаатына келсек, жаза аткаруу жаатында бул аксакалдын суроосуна айтар элем. Биз пробация жаатында бир 1000 адамга биз колдоно алабыз. Жалпы Кыргызстан боюнча 1000 адамга колдоно алабыз. Себеп дегенде бул жерде дагы жүйөлүү себептери бар да. Кимдерге колдонуш көрсөтүлгөн. Баягы белгиленген сот тарабынан белгиленген жоопкерчиликти бузууга аракет кылгандар же болбосо атайын мындай эсеп чыгаруу бар, мындайча айтканда баалоо эсебичи пробация жаатынын ичинде жүргүзөт да. Ошол психологдордун, теологдордун, кызматкерлердин башка
мындайча айтканда сунуштардын негизинде чыгарылат, эсеп атайын. Ошондойлорду биз эсептегенде бизге 1000 чукул колдонулат. Эми үчүнчү тагын бир маселени айтып аттыр эле, жер шартына байланыштуу. Аны мен жогоруда сизге дагы айтып кетпедимби? Аксакалга дагы бир сыйра кайталап коеюн. Интернет байланышы бар жерлер кеп болот. Интернет байланышы боюнча. Ооба, биз ошо жердин боюнча бүт текшерип көргөнбүз да. Анан ооба, аксакал туура айтат. Кээ бир толук аймактарыбыз бар. Биз ошого аябай көңүл бурганбыз да, жок болуп кетиши мүмкүн деп. Бирок бизде ошол эле убакытта могул ченемдик укуктук актыларыбызда так жана туура көрсөтүлгөн, жоопкерчиликке тартылган адамдардын кандай адамдарга, анан кайсыл убакытта, анан эмне себептен. Алар эгер мисалы үчүн эми жашоо турмушуна байланыштуу ал толук аймакта болсо, мына жайлоону мисал кылып атпайбы, ал малчы дейлик да. Анан кылмыш иши менен жоопкерчиликке тартылып калды, эми ошонун беренеси туура келип калды ошол электрондук билерикти колдонуугачы. Демек ал кандайдыр бир убакыттарда чыгат турган болсо, аны биз башка көзөмөл түрүнө, ошол жаза аткаруу жаатында башка көзөмөл түрүнө өткөрүп колдонсок болот да, алмаштырыпчы. Жаза, мисалы үчүн пробациялык көзөмөл деп коет. Пробациялык көзөмөлгө чыккан адамга мисалы үчүн 1 жылдан 5 жылга чейин колдонулат да, жаза өтөөсүчү. Ошонун анын арызынын негизинде ал эми жазасын өтөп жатпайбы, анысы деле айына 2 жолу келет. Мыйзам чегинде 2 жолу келип турушу керек. Да, анын эмеси, милдети. Ал тоого барып жатып алганда деле ал милдет түрдө жазасын өтөш керек, келип ошол немеде олтуруп турат. Анан жанагы өтпөй кала турган жерлерине болсо, биз аны тигил сотовый операторлор деп коебуз го, уюлдук операторлор. Ошолор боюнча дагы маалымат алганбыз. Алардын берген маалыматына ылайык Кыргызстандын бүт аймагын 4G тилкеминде каптайбыз деген эмеси бар. Эми дагы бир маселени көтөрдү, пробация деген бул эмне деп. Бул мамлекеттик орган, мындайча айтканда социалдык укуктук жаатка байланышкан иш чараларын караган. Ал деген коомдон обочолонтпостон жазага тартылган адамдарды үстүнөн көзөмөл жүргүзөт. Бул коомдук иштер, түзөтүү иштери, кандайдыр бир кызмат менен алек болбош же кызмат ордун ээлебеш, ошол эле пробациялык көзөмөл. Анан могу жабык абактарынан ошол жерлерден баягы шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошонуп чыккандар, анан баягы 14 балдар 14 жашка чейин чыга элек адамдарга мындайча айтканда жаза өтөө мөөнөтүн жылдырып коет. Ошолор ушуга окшогон жазаларды көзөмөл жүргүзө турган орган. Мындай айтканда коомдон обочолонтпой деп айтып атпайсызбы? Демек бул жерде кылмышты, айрым кылмыш жасаган адамдар бул күтүүсүздөн ал ишке барып калышы мүмкүн. Ал кылмышкер эмес, өзүн өзү коргоо жаатында. Айтор ушундай болгон бир шарттарда мындай кылмышка шектүү болуп калган жарандарыбыз. Аны мисалы үчүн социалдаштыруу деп коелучу. Эл аны сен кылмышкерсиң деп көргөзүп, андан жаа бою качып калбаш үчүн элге аралашып алып тиргилик кылыш керек. Ушундай жааттагы ишти көзөмөлдөй турган бул пробация орган. Эми электрондук билерик жөнүндө азыр биз кеңири кеп кылып атабыз. Бул жерде ал кубатталып туруш керек. Ооба, туура айтасыз. Анын өзүнүн кубаттуулугу бар. Баягы канча сааттан канча же болсо ал деген бир 3 суткага чейин жетет. Анан анын өзүнчө батарейкасы дагы бар. Баягы агадан кубаттуу киргизип туруп, үстүнө эле кийгизилип коет. Бир канча ашып кетсе бир 1 сааттын чукул ичи кайра кубаттуулугун толуктап берип коет. Болду, анын кайраны чечип коет. Кайра эле ошол зарядкасы. Мындай айтканда пауэрбанк. Пауэрбанк да өзүнүн кичинекей алдаган, ол мисалы үчүн мен саатын көрсөтүп атпайм, ошонун үстүнө эле кийгизиле турган бийиктиги мынчалык болгон нерсе. Аны 1 сааттын ичинде кийгизип койсо, пауэрбанктын аркы толукталып калат, дагы бир 3 суткага жете тургандай болот. Кайранын пауэрбанктын чөнтөгүнө салып колдонсо болот да, мындайча. Эми бул азыркы күндө ошол электрондук билерикти айтып атабыз, негизи эле кайсыл өлкөдөн бир топ мамлекеттердин атын атадыңыз. Бул акыркы бул Кытай мамлекети деп айтылып атат. Ошондо канча сандагы билерик алынып келинди же болбосо алынып келиши күтүлүүдө? Бүгүнкү күндө биз ачык порталдан деле карасаңыздар болот. Маалымат ачык түрдө жарыяланган, жүргүзүлгөн. Эң акыркы ошол пробация жаатында өткөргөн тендердик иш чараларда 6
тарап катышты. Алардын 5-өө мындай айтканда юридикалык жактар. Анан бирөөсү болсо жеке жаран. Биз азыркы убакытта бир 300гө чукул жарыяладык. Ошол жакында келет программалык жабдыгы менен. Жана жогоруда айтып кеткендей, март айларында, март айында алып келип, аны ишке киргизүү. Аны эми биз мынтип сүйлөштүк, 300тү баардыгын бир алып келбестен, күтүп отура бербестен, этап менен алып келе бергиле. Балким 2 жумадан кийин келип калат. Балким 100-ын алып келет, дагы 50-ын алып. Ошон менен тышкары дагы биз өнөктөштөрүбүз бар, эл аралык уюмдар. Алар менен дагы сүйлөшкөнбүз. Алар дагы азыр мүмкүнчүлүктөрүн карап көрүп атат. Эгер алардыкы дагы мүмкүнчүлүктөрү жетиштүү түрдө жетип, анан ички макулдашууларын бүтүрсө, ал жерден дагы бир 100гө чукулду алган атабыз да, кеминде. Жогоруда бир угарманыбыз ошол электрондук билерикти тагынып жүргөн биздин кылмышка шектүүнүн жоопкерчилиги тууралуу суроо бербедиби? Мисалы үчүн эми бул жанагындай болгон кинолордон көрүп калган жайыбыз бар. Ошондой кылмышка шектүү жарандардын качып кеткен же болбосо ушундай бир чектен чыгып кеткен учурларында жанагы билерик иштеп кетип, анан ал адам жарылып кетет да, мындай. Бул эми дагы фантастикалык кино, бирок деген менен ошондой болгон, кылмышкерде өзү сестенип тургандай болгон кандай жоопкерчилик бар? Мисалы үчүн ушунун колу кесилип түшүп калабы деген сыяктуу, өтө эле бул ашынып кеткен нерсе. Биринчиден баягы белгиленген жоопкерчилик жазылат да. Ооба. Сот тарабынан же болбосо тергөө органы тарабынан. Ал эми ол өкүмү чыгып күчүнө кирген адамдыкы болгон болсо, ага да сот тарабынан жазылат. Анан алар ошол мен айтып аткан программалык жабдык аркылуу мониторинг борборуна бүт киргизилет. Маалыматтар киргизилгенден кийин чек тартылат. Ал деген үй болушу мүмкүн, район болушу мүмкүн, айыл болушу мүмкүн, шаар же республика боюнча болушу мүмкүн да. Анан кирбөө чеги деле ошентип белгиленет да. Бул жогоруда айтып кетпедимби, чыгууга аракет кылып атканда чектен иштейт депчи. Жана үй камагына алынганда бир мындай белгиленген аянттын чегинен чыкпаш керек. Мисалы үчүн ушул бөлмөдөн бизге белгиленди, эшиктен чыктыңыз, иштейт. Сизге кабар түшөт, ал жака кабар түшөт, ал жагынан сизге дагы кабар берет. Эгер эми баягы адамдын ою тескери болсо, ал бузуп кетүүгө аракет кылат. Кеткенден кийин бирок мындан башка чектүүлөр бар да, ал бөгөт коюу чарасы өзгөрүлөт. Ал эми баягы өкүм күчүнө кирген адам боюнча, ал боюнча жазасын алмаштырууга сотко сунуш киргизилет. Тигинде болсо бөгөт коюу чарасын сунуш. Ошол эле убакта күчөтүлгөн жоопкерчилик. Абакка кирип кетиши мүмкүн. Тигил болсо жаза өтөмөнү үчүн жабык мекемеге кирип кетиши мүмкүн. Ал эми чек арадан чыга албайт. Себеп дегенде ал жерде билесиздер, атайын иш кагазтары коюлган. Ошонун негизинде чыкканга мүмкүнчүлүк берилбейт. Маалыматтык борбор, албетте буларды көзөмөлдөй турган атайын маалыматтык борбор бар болуш керек. Жана ал жерде атайын адистер болуш керек. Бул үчүн дагы кадр даярдыктары. Ооба, кадр даярдыктары биз бул жерде эми атайын кандайдыр бир билимдин болушу кереги жок. Себеп дегенде биз кадимки эле алып аткан кызматкерлерибиздин катарынан эле анын режим болот го, жумуш иштөө режимин өзгөртүп койсок деле болот. Бирок эгер кандайдыр бир мамлекет тараптан ушундай бир борбор, жалпы борбор түзүлүү керек болгон болсо, анда аны мамлекеттик мекеме катары деле түзүп койсо болот дагы. Ал ар бир органда түспөстөн ошол жерде анын функцияларын аткарууга мүмкүнчүлүк түзсө болот да. Ал эми болсо кантип аны жабдыкты тагуу, бул ошол эле кызматкерлерибизге, башка иштеп аткан кызматкерлерибизге деле үйрөтүп койсо болот. Анын эч кыйынчылыгы жок. Атайын колго тагып, баягы шуруптарын бурап бекитип койсо болот. Дагы бир угарманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Саламатсыз. Бишкектен чыгып аттым, атым Мустамды. Мен азыр эле кошулуп калдым. Бир кызыктуу информация экен. Анан ушуну ким көзөмөлдөйт деп, МВД, УКМБ, көзөмөлдөө органдары барбы? Анан биринчи. Экинчи, бул соттолгон адамды соттон эле түрмөгө камабай эле эркиндикке чыгарып кое турган адам болуп калабы да. Мен азыр эле кошулуп калдым, толук түшүнбөй калдым дагы. Биз мына үчүнчүбүз каяка бартабыз? Же Нижний Кореяга бартабыз? Же Кытайга бартабыз? Алар да ушундай болуш керек, по-моюмчу. Орто жерде. Рахмат. Рахмат.
биринчи сурооңуз боюнча ким көзөмөлдөйт? Өзү мамлекетте жалпы көзөмөлдү эми жүргүзөт көзөмөл органы бул прокуратура жалпысынан да туура эместигине. Анан ар бир укук жаатындагы органдарда болсо ким бул кылмыш ишин козгоду ошого таандык болот да. Мисалы үчүн ички иштер министрлиги тарабынан козголгон болсо же болбосо коопсуздук кызматы тарабынан козголгон болсо же ошол эле болсо аскер прокуратурасы тарабынан мисалы козголгон иш болсо ошолор өздөрү тийиштүү түрдө көзөмөлдөп беришет. Ал эми маалыматтык борбор кайсы жерде? Ал эми маалыматтык борборду биз мындай кылып атабыз. Ар бир мамлекеттик орган өзү юридикалык мекеме да. Анан өзү кааласа мейли өзүнүкүн кылсын, өзүбүздүкүн өзүбүз жүргүзөбүз. Кааласа башка бирөөгө көзөмөл жаатын жүргүзүп берсин, мониторинг, именно мындай кароо мониторинг жаатын өткөрүп берсин. Анда милдеттемелер болот. Эки тарап менен келишимдин негизинде бул маселелер чечилет да. Ал эми могул кайсыл адамдарга колдонулат деп атканы, бул деген эки түрдүү болуп атпайбы. Бирөөсү жанагы шектүүлөрдүн дагы кимдерине, жанагы анча оор эмес кылган кылмышка шектүү болгон адамдарга гана. Анан экинчиси болсо тигил сот жогуна тартылган адамдарга, ал жерге дагы жол жоболор бар. Кимдерге бул мыйзам бузууларга жол берүүгө шектүү болуп калган адамдар бар, жазасын өтөп аткандачы. Мисалы үчүн кылмышкер деп мындай шектүү, өзүн мындай айтканда бул кылмышкер деп табылды, тастыкталды, бирок соттун өкүмүн күтүп аткан жарандар. Ошолорду таанса болот. Жок, бул жерде айтып атпайбызбы? Баягы кылмышка шектүү деген адам бул сот өндүрүшүнө өтүп, анан кийин соттун өкүмү чыга элек адамдар да. Булар сот териштирүү болуп аткан адамдар. Ал эми сот өкүмү күчүнө киргенден кийин бул сот жогуна тартылган адам болуп эсептелинет да. Жана сиз айтып аткан 1 айлык мөөнөтү бар. Ал 1 айлык мөөнөт эмнеге берилет? Ал 1 айлык мөөнөт мисалы үчүн райондук же шаардык сот тарабынан күнөөлүү деп табылды, бирок аны жактоочусу же болбосо экинчи тарапта ошол эле прокуратура же болбосо жабырлануучулар ал өкүм менен макул эмеспиз десе, ошо 1 айдын ичинде апелляциялык түрдө кайрылат. Ага чейин анын өкүмү күчүнө кире элек да. Бирок тигинин мындайча айтканда бөгөт коюу чарасын алмаштырыш керек да. Себеп дегенде ал сот өкүмү чыккандан кийин аны балким тергөө абагына калтырып болот. Же болбосо сот ошондой чечим чыгарат, балким колдонобуз депчи. Ал эми ал органдарга тиешелүү да, биз алардын ишине аралаша албайбыз. Ал эми эки стадиясы болсо, ошол бирөөсү жанагы сотко чейинки өндүрүштө жүргөндө бөгөт коюу чарасы колдонушу менен. Анан экинчиси болсо сот өкүмү күчүнө кирип ал өндүрүш аткаруу жаатына өткөндөн кийин ошол жерде колдонсо болот. Бизде Facebook пайдалануучубуз суроо берген экен. Саламатсызбы, ушул идеянын автору ким жана кайсыл мамлекеттин ыкмасы? Бул жөнүндө терең маалыматым бар. Сиз айткан нерсени биздин мамлекетте иштеши күмөндүү деп кыскача бир жообун айтып койсоңуз. Эми бардык эле нерсе кандай десем, даяр нерсе келип калбайт. Кандайдыр бир иретте биз эч качан башка мамлекеттерге ушундай экен деп жүрө бергенибиз болбойт. Жакшы нерсесин алышыбыз керек, а кээ бир нерселерди өзүбүз алдыга жылдырышыбыз керек. Албетте угарманыбызга дагы айтып коербуз, бул кимдин автору, кайсы тараптан чыккан идея, кайсы мамлекеттен алынып келе жаткандыгы тууралуу эгерде Facebook баракчабыздагы могул видео материалды кайра карап чыксаңыз, ошол жерде кеңири маалыматтар айтылды. Урматтуу Руслан Жыйынбаевич, сиз мындай берген маалыматтарыңыз үчүн сизге ыраазылык билдиребиз. Урматтуу радио угуучулар, биз кылмышка шектүүлөргө тагыла турган электрондук билек президент кол койгон Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын маанилүүлүгү тууралуу Юстиция министрлигинин жаза аткаруу, пробация, соттук эксперттик ишмердүүлүк чөйрөсүндөгү саясат башкармалыгынын башчысы Руслан Романов менен баарлаштык. Эфирде Гүлжан Каражанова алып бардым. Сак саламатта туруңуздар.